Урматтуу достор, бүгүн сиздерге кайрылып кетүүнү туура көрдүм. Себеби бүгүн коронавирус пандемиясы дүйнө жүзүнө таркап, ошондой эле биздин Кыргызстаныбызга да келип отурат. Бүгүн биздин мамлекет өтө оор акыбалга туш келди. Баарыңыздарды чакырып кетет элем, тааныштарды, ишендештерди четке калтырып, мамлекетибизге бирдиктүү жардам көргөзсөк деп. Бүгүнкү эпидемиялык санитардык акыбалды эске алып, мен өзүмдүн атынан, үй бүлөмдүн атынан мамлекетибизге 15 миллион сом каражат жардам берүүгө туура көрдүм. Анын ичинен 10 миллион сомун мамлекет тарабынан түзүлгөн фонддун эсебине которулат. 5 миллион сом бүгүнкү күндө өз өмүрлөрүн тобокелдикке салып, обсервацияларда кызмат өтөп жаткан медицина, өзгөчө кырдаалдар жана милиция кызматкерлеринин гигиена.